Кийинки нерсе, дагы бир нерсе, короче, тоже моундай ачылат, моундай ачылат экен. Биякта да бир нерселер бар. Могу эмне деген? Артында еще дагы толтура фото карточка уже бир нерселер бар. Азыр көрсөтөм, азыр көрсөтөм. Кантет сүрөттөрү? RM, Джин, Шуга тоже. Короче, сүрөттөрү экен булардын. Кечке сүрөткө түшүптүр байкуштар. Жимин, Тэхён, Чонгук. Арираңды даярдашып аткандагы сүрөттөр окшойт. Бул жерде эмне? Feels like I became a businessman 6 days a week. Кайра эле RM, Джин. Бул жерде корейче жазылып: 투어하다가 멤버들을 오랜만에 봤는데. Короче, корейче жазылып атат. Бирөө ошо өздөрү жазган окшойт да. Джейхоп жазды анда моуну. 쉽지 않아요 дейт, оңой эмес деп. Эме эле душасын изливать этиптир. Кимиси, Чиминби? Толтура жазыптыр. Мунун даже почеркин эми эптеп түшүнүшүм керек. Которуп, Тэхён болсо монтип жазыптыр LA жөнүндө: LAде мынтип жүрөбүз, тинтип жүрөбүз деп жазыптыр. Буну болсо мына Чонгук жазганбы? Вот Чонгук. Баардыгы өзүнчө эле ушундук. Дальше кайра эле ошондойбу, дагы деле, короче, толтура. О, Джин, Шуга ва Джейхоп. Карасаңар, карасаңар, Чиминди. Мына Тэхён, мына Чонгук, баардыгы сулуу прям. Ариранг деп. Мына дагы RM, англисче жазыптыр: "Thank you for patiently waiting. Damn, it was so long to me too" дейт. Аябай көп убакыт өттү, сагындыңарбы? Мен дагы сагындым. Короче, Джин болсо вот ARMY BTS деп жазыптыр. Вот, короче, сагындык, багындык деген сөздөрдүн баардыгы да ишилип. Сонун альбом чыгарып атабыз, мына күткүлө, күткөнүңөргө рахмат деп. Мына Шуга да жазып коюптур, Джейхоп да жазып коюптур. Мына өзүнчө эле монтип сүрөткө түшүп туруп. Чимин дагы душасын изливать этиптир. Тэхён монча жазыптыр. Чонгук "BTS 2.0, let's go" деп жазыптыр байкуш. ARMY деп жазыптыр. 보고 싶었다 дейт. Вот, мен силерди сагындым дейт. Мынтип анан сүрөткө түшүп коюптур. Кредиттери, ким эмнелерди жазган, булардын баарынчы. Алардан дагы послание. Ой, эй, эй, короче, Чимин толтура жазат экен. Чимин кечке мындай эмне эле, баардыгы мындай кыска эле жазып коет да. Эми кыска дегенде, Тэхён, например, кыскача жазып коюшу мүмкүн, бирок могу жерде Тэхён көп жазыптыр. Бирок Чимин эме тексттерин байкасам, каттары дайыма прям аябай узун, толтура прям текст жазат экен да. Вау, окуп чыгам да, конечно. Эми типа эмне деп жазыптыр, интересно да, эмне деп жазат болду экен депчи. Созвездие сыяктуу болуп калабы? Джин эме деп, RM деп.